Саламатсыздарбы, урматтуу Күлкү ишпоздору! Биз ушундай заманга жеттик, жеке менчикке ээ болдук, манап болдук, бий болдук деп жүрсөк, биздин аталарыбыз капа болуп атпайбы. Эй, силердин заманыңарда биздин заман жакшы болчу да, балдарым. Биздин заманда кичинекей балдар жолдон адашып кетсе, жол көргөзүп, мына байкеңердин жолуна түшкүлө дагы, акмактардын жолуна кирип кетпегиле деп, ымыркай болуп энеден төрөлгөндө көкүрөгүнө жылдыз орден тагып, сен октябрятсың, кызыл жагоо тагып, сен пионерсиң, комсомолсуң деп, союз мезгилинде жаштарды үгүттөп койчубуз жакшы жолго дейт. Азыркы жаштар ошо ата энени таштап кетпестен, аталарыбыз айтат, ар бири службага кетчүбүз дейт. Морской флот 3 жыл, 4 жыл болчу дейт илгери, а бергинде пехоталар 2 жыл. Военкоматтардын эшигин тепчүбүз дейт аталарыбыз. Мен армияга алып келдиң, мен танкист болом, службага барбасам, Салайканын кызы мага тийбейт, төшөккө жайлап коет экен деп. Аял алышым керек келечекте, службага кетем. Службага кетесиң, барсаң, сен ал жерде апаң күтүп албай, нандын бетине каймакты сүртүп: Кел, балам, аз садагаң болот. Служба өтөгөнү келдиңби? Наанайын, козум. Мына нандын бетине каймак сүртүп койдум, зымдан автомат жасап койдум, ойной бер. Службаң бүткөндө экөөбүз кошо кетебиз, а, балам, мен садагаң болоюн. Апа күтүп албайт, бөтөн жерде, бөтөн элде сени 15 республикадан келген колтугунда котур ташы бар дембилдер күтүп алат. Барганыңда тегиз бетиңди бир коюп, өңгүл дөңгүл кылып салат же апага тегиз сүрөткө түшүп салып бере албай, кат жөнөтөбүз. 6 айдан кийин апа байкуш мактанат: мына менин баламан кат келди. Ак садагаң болайын, анан айным мен, ак дүмбүлүм мен. Актай кагазды ачса, эки сүйлөм сөз, Россиядан карагайдын сүрөтүн салып койчубуз дейт. Апа капа болот: баламдын сүрөтү келет десем, теректин сүрөтүн салып коюптур. Артында эки сүйлөм сөз: апа, служба жаман экен, апа, дембилдер токмоктой берет экен, беттин мынягына макей койду, бул жагына картошка, мына жерден мумия чыгат эле, жок. Бөтөн жердин ошол салт санаасын, кадыр сыйлайсың, ошол тилде үйрөнүп келчүбүз дейт. Досуң сууга чөгүп кетсе, командирге келип орусчалап сүйлөй албай калчубуз дейт аталарыбыз. Товарищ командир, вон там это, вон там это, эмне эле, бурук бурук. Ну чё бурук бурук? Ты хоть объясни подробно. Нет, это там это, много вода пьет. Барсаң, досуң суудун бетинен жок, боздоп келесиң. Товарищ командир, он там вообще вода не пьет. 2 жыл служба, дембел болосуң. Кези келет, үйгө жөнөйсүң, молодойдун жаңы кителин тартып кийип алып, көкүрөккө толтура значок тагып алып, фуражкалардын жаңысын тандап кийип, өтүктөн кийип, айылыңа дембел болуп жөнөйсүң. Айыл, апа, эл журт күтөт, балам келатыптыр, Владивостоктон чыгыптыр, жети канаттуу самолет менен келатыптыр деп. Айылыңа келсең, инилериң чуркап келет, фуражкаңды чечип бересиң, мә, кителди чечип бересиң, мә, значокторду бирден таркатасың, ременди бересиң, мә. Мына көчө менен көчө мушташканда ушу ремен менен чыгасың. Айылда классташтарыңды сагынып келесиң. Эски заман болчу дейт аталарыбыз. Бир класста төрт кыз, 17, 12 эркек окуучубуз дейт. Кыздарыбызды сыйлап, аларды атасынан, апасынан сурачубуз дейт. Эне, кызыңызды бир күнгө берип туруң, эртең алып келип беребиз. Как будто туз сурагандай да. Эненин сандыкка салып койгон, бакмалга ороп койгон сулуу кызын чыгарып, төрт кызды алып келип, вечерге отургузуп коесуң. 12 эркек, төрт кыз. Ал кезде союз мезгили, кыздарыбыз комсомол бригадаларында иштейт, саанда, чөптө, тамекиде, керек болсо бүт бар жокто иштешет. Кыздарың ушундай сулуу, келсең, сүт жыттанып турат. Азыр ошо шалдыр шалдыр жак, баштарын айран менен жуучу дейт. Жыттайсың классташыңды, ох, айраным менен. Вализка тартканда ыймандуу келип, классташ бийлеп койбойлубу десең, макул десе дейт, тартып алып бийлечүбүз дейт аталарыбыз. Себелеңти бойлордон жумшак жамгыр. Апаң канзирин кийип келе берсин, ай. Ана бичигарага түшчүбүз дейт. Тердейсиң деп классташың жытташың, ох, очуп койгон айланым менен. Азыркылардын вальси башка дейт. 20 кыз вечерде, эки бошошкон эркек. Жанагы эки эркектин пачагын чыгарып таштаган. Мени менен бийлейт. Балдар шадыра болот. Мындай кучактаганда бала белиң эмес, менин ничего, белиң, сен мени аласың. Кыздар ушундай. Азыр илгери бирөөнү ала турган болсоң, сүйүп калсаң, атаңа келип айтчубуз дейт аталарыбыз. Кимдин кызын алам деп атасың? Мынабу кызды алып бербейм, балам. Тамакка эби жок. Турмушта кыйналып каласың. Мына кызды алып бербейм. Арамызда түшкө чуктайт. Сени кор кылат. Бул кызды да алып бербейм. Кыскасы, сени кийин таштап кетип калат 50 жашка барганыңда. Көчөдө каласың, балам. Мен сага жайлоодогу болуштун кызын алып берем. Көзүн көрбөгөн күбөлөктөй кызды көчүрүп келип, жапыстанга киргизип берет дейт. 10-күнү жеңелер чаң тополоң салып кирет дейт. Э, күйөө бала! Эмне кайда? Жеңенин экзаменин өтүп кирип барсаң, аппак үйдүн ичинде ак көшөгүнүн акчаны сүйгөнүң отурат. Өмүрү көргөн эмессиң, сүйгөндө өлгөн эмессиң. Бирок көрөйүн деп келип карасаң, көшөгөдөн буту чыгып турат. Бутунун дагы тырнактары алынган эмес. Асты сыйрылып калган. Эми толук таштай жүргөн кыздардан болсо керек да. Көшөгөнү ачабыз дейт атабыз. Вау! Кадимки эле Кинг-Конгка. Кап, мындайды билгенде албай эле койбой. Аласың. Куда кудагыйлар тиякта карап турат, кородогу малы күйгөн, дүрдүүм күйгөн, онун жейсиң. Жаман Кинг-Конгкосун эркелетчүбүз дейт аталарыбыз. Кинг-Конгка. Өз жаныңа жаным сыбарда. Көзүңө көзүм чакачук. Мурдуңа мурдум пыш-пыш. Кулагыңа кулагым лакатыр. Алаканга салып жүрчүбүз апаларыңарды дейт. Азыркы жаштар ушу бир ай жашап ажырашып кетпестен, биз апаларыңарды сүйчүбүз, жалынына күйчүбүз, бапестеп барктап жүрчүбүз. Мына ушинтип жашап жүрүп, силерге окшогон кичинекей кичинекей динозавриктер пайда болду. Рахмат.